Базарлыгын Базаргүл алды. Базаргүл Базарбайдын базарлыгын үйүнө алып барды. Бириң тар, бириң жай, бириң чопон, бириң ай, бириң комуз, бириң өн, бириң алан, бириң көн, бириң өрдөк, бириң каз, бириң алаң, бириң саз, бириң анар, бириң ак, бириң анар, бириң ак. Кыздар жамаатынын сармелденине күбө болдук. Алтындарым, аябай биз силерди сахнада элестетип, өзүбүздү бир чоң эмеде элестетип, филармонияда отургандай элестеттик да. Баарыңарга ден соолук, ар дайым жүзүңөрдөн күлкү кетпесин, ден соолугуңар бекем болсун, айлардын султаны орозоңор кабыл болсун, жуманын султаны, аптанын султаны болгон жума күнүбүз берекелүү болсун. Кудайым эмне тилек тилеген болсоңор, тилегиңерди кабыл кылсын. Баарыбызга ушул майрам тең болсун. Майрамыңар менен! Анан бул жерде Ала-Тоодой болгон биздин кыргыз жигиттерибиз, кызгалдактай болгон, байчечекейдей болгон кыздарыбыз отурат. Силердин талантыңарды баарыбыз көрдүк. Азыр калыстар эми өз каракылды какчалган калыстар баа берет.